Ой, бул жыгачтарынан тилип, сарайга эшик жасайын деп атам. Мына сарайды жаңы салганбыз. Ошол эшиктерди салышым керек. Бияктарына баарына сетка кагышым керек. Что кышында кашкыр кирбей турган кылышым керек да. Кашкыр келеби кыш кызым бул жака? Кышкырдын кашкыр келет. Ал эми айтпайт да кайсы убакта келет. Эмечи? Бирок кышында келет кашкыр. Канча эшикке жарай турган? А, эки эшикке жасайм, эки эшикке. Ошо мына эки эшиктин такталарын түшүрүп атырмын азыр. Мынакей, баарын түшүрүп дайындап атырмын эми. Сборка кылабыз. Чогултуп эшик жасайсыз, э? Э, чогултуп эшик жасайм. Мама болсо. Азыр эми эшик магазинден сатып алайын десең базардан. Эшик кымбат. Анан көрчү, өзүм эле арзаныраак болдум деп үйдөн өзүм эле жасап коюп атырмын. Себеп дегенде эшик айнек жасаганды билем. Бул сүргөн жыгачтарыңыз эшиктин толук жасаганга жетеби же дагы сүрөсүзбү? Жок, ушулар эшикке жетет. Анан эшиктен чыккан могу арланып чыккан эмелердин баарын мындай кылып майдалап отун кылабыз. Муну кышы менен печкага жагып чыгабыз. Мына узун оноолордун баарын, керектүүлөрүн бияка сүрүп атырып, кереги жоктордун баарын отун кылып үйүп атырмын. Анан муну баарын бүткөндөн кийин анан кереги жок, жарабай тургандардын баарын кичине кичине коляк кылып, мына станок менен кесип таштайм отунга. Ошол.